Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 18 апрель 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге шаардын өтө сонун районунда жайгашкан, сатыла турган үч бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Өтө жакшы квартира, баасы дагы жакшы баага коюлду. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Сатылуучу квартирабыз, туугандар, мына ушул беш кабаттуу домдо жайгашкан. Адреси болсо, туугандар, Мамыров 95, сериясы болсо 105, туугандар. Мынакей, домдун алдын көрүп атасыздар, жашылдандырылган, жашыл болуп турат. Мына ушундай парковочный местолору дагы кеңири экен, машинаңыздарды кеңири токтотуп кое берсеңиздер болот. Анан бул тарапта мына ушундай мини детский площадкасы, скамейкалары дагы каралган. Бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, мен турган жер бул Кирпичный району, туугандар. Мамыров көчөсүнүн боюнда турам. Ноокатский подъем тараптан чыгып келсеңиздер болот же болбосо Ак Тилектин круговой тараптан жүрүп келсеңиздер болот, туугандар. Кайсыл тараптан келген болсоңуздар дагы, Кирпичныйда жайгашкан номер 9-унчу поликлиниканы, ушуну билесиздер, туугандар. Ушул жерде жайгашкан поликлиника биринчи кабатында. Ошол поликлиниканын артына эле өтсөңүздөр, ушул дом жайгашкан, туугандар. Дагы бир ориентировка: Кирпичныйда жайгашкан ушул номер 9-унчу поликлиниканын жанындагы Айдарова деген клиниканы билесиздер, ошол клиниканын эле бет маңдайы болуп калат. Мына ушундай сатылуучу квартирабыз, туугандар. Мына ушул подъездде, биринчи подъезд болуп калат, үчүнчү кабатта. Сол тарапта сатылуучу квартирабыз жайгашкан, үч бөлмөлүү, ремонттору жакшы, келип эле жашай бересиздер, эч жеринде эч нерсе кылыштын кереги жок. Толук маалымат алып берген аракет кылам. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Так, үч бөлмөлүү квартира, сквозной, туугандар, эки тараптан күн тийип турат, эки тараптан шамал жүгүрүп турат. Анан квартиранын жалпы аянты 68 квадрат метр. Киргениңиздерде мына ушундай прихожкалары дагы кеңири. 105ти билесиздер, туугандар, прихожкалары, кухнялары, деги эле бөлмөлөрү баардыгы кеңири болот. Мынакей, бул тараптан квартирага кирип келесиздер. Бул биринчи бөлмөсү, жалпы аянтын айттык, 68 квадрат метр, сериясы 105. Баардык условиялар бар, туугандар. Асты ламинат паркет, дубалдар моющий обой, мына ушундай жарык бергич люстра орнотулган. Анан отоплениянын батарейкалары, мына ушундай чоң, узун, чоң батарейкаларды орнотуп коюптур. Албетте эле, кышында абдан жылуу болот, кудай буюрса. Так, бул биринчи бөлмөсү, бул тарапта балкону дагы бар. Мынакей, сквозной, бул жактан домдун алды карап калат ушунда. Анан сатылуучу квартирада буюм тайымдарды көрүп атасыздар. Бул жагын эми келишим түрдө үй ээси менен өзүңүздөр келип, сүйлөшүп, келишип аласыздар. Документтери так, тех паспорту бар. Анан үчүнчү кабатта жайгашкан, өзүңүздөр билесиздер, экинчи, үчүнчү кабат квартиралар ходовой болот. Так, бул экинчи бөлмөсү, балдардын уктоочу бөлмөсү. Асты мына ушундай ламинат, дубалдары моющий обой, айнек терезелер пластик, отоплениянын батарейкалары орнотулган, ушундай чоң чоң батарейкаларды орнотуп коюптур. Бул жак болсо, туугандар, домдун арт жагы, мына ушундай жашылдандырылган, анан тынч экен. Так, бул жакта шкафчик, өйдө тарабы мына ушундай кладовка. Так, мына ушундай. А бул жагы үчүнчү бөлмөсү, асты ламинат, дубалдары моющий обой, отоплениянын батарейкалары киргизилген. Бул тарапта өзүнүн размерине ылайыкталынып жасалган шкафчиги дагы бар. Бул жагы экинчи балкону, балконун дагы кеңири, ремонттору жакшы, дубалдарын көрүп атасыздар, жидкий обой. Бул жагы тапчаны менен ылдый тарабын кладовка катары колдонсоңуздар дагы болот. Мынакей, ушундай сонун экен, айнек терезелери пластик. А бул жагы, туугандар, домдун арты болуп калат, мына ушундай суунун боюнда жайгашкан, туугандар. Анан эмне керек болсо, бүт баардыгы бар, жакын эле поликлиника, клиника, магазин, аптека, бүт баардыгы жакын, пешком эле барып келе бересиздер. Запчасть базардын жанында болуп калат ошондо. Мынакей, бул жагы санузел, ваннасы, мына ушундай. А бул жагы кладовкасы, полочкалары менен, керектүү буюм тайымыңыздарды ушул жака коюп койсоңуздар болот, ичи кеңири. Анан квартирага киргениңиздерде сол тарапта ажатканасы, окей, полудубал кафель, вытяжка иштеп атат. Өйдө тарапта полочкалары дагы бар. Бул жагы кухнясы. 105ти билесиздер, туугандар. Башка серияга салыштырмалуу бул сериядагы домдор, квартиралар ушундай кухнясы кеңири болот. Мына ушундай кухонный эмерек, газ, бүт баардыгы бар. Колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылдым. Эми баасын айтайын, туугандар. Баасы 55 000 долларга бааланды. Анан бул жерде үй ээси айтып атат, эгерде реальный клиент болсо, жакшы кеми болот дейт. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай сонун райондо жайгашкан үч бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик!